Гүлмира Кочкорова Жалал Абад облустук балдар чыгармачылык үйүндө вокал илиминен жетекчи. 25 жылдан тартып педагогикалык кесипти аркалап келет. Быйыл гана айлык акы маселеси жакшы тарапка чечилгенин белгилейт. Буга чейин менин айлыгым 10 миң айлык алсам 25 миң акы алдым, айлык алдым. Отпускной айлыгым 55 миңге жетти. Бул деген айлык үй бүлөбүздү багууга өтө чоң жардам берди бизге. Буга чейин өзүңөр айткандай 20%, 30%тен айлык акы көбөйүп жүргөн. Президентибиздин айлыгыбызды көбөйткөнү биз үчүн өтө эле кубанычтуу окуялардын бири болду да. Ал эми Элмира Тагаева балдар чыгармачылык үйүндө англис тилинен балдарга кошумча сабак берет. Мугалимдик кесипти аркалап жүрүп, айлык аздыгын айтып, чет өлкөгө чыгып мигрант болуп келген жайы да бар. Эми эмгеги бааланып, өзү сүйгөн кесипте окуучуларга мыкты билим берүүгө умтулат. 3-класстан баштап келген окуучуларым бар. Азыркы учурда 8-класс болуп калышты. Буларды дагы мен аракет кылам, олимпиадаларга даярдаганчы быйыл ушул максатты койдум. Олимпиада даярдап, андан сырткары биздин Америка ордосу бар, Жалал Абад областында билесиздер. Ошол Америка ордосу менен дагы тыгыз иштешкенге аракет кылам. Бул да болсо окуучуларга дагы шык берет. Ар бир адам өзүнүн кесибин сүйүп иштесе, бул айлык акы деле керек, бирок сүйүп иштеш керек деп ойлойм да. Облустагы балдар чыгармачылык үйүндө 26 ирим иштеп келет. Жыл өткөн сайын муктаждыкка жараша жаңы кошумча сабактарды өтүү зарылдыгы келип чыккан. Аны үчүн кесипкөй кадрларды жумушка тартуу заман талабы болгон. Былтыртан бери бизде менталдык арифметика иштейт, муну да кеңейтип атабыз. Каратеге болгон окуучулардын дагы суроо талабы көбөйдү эле, бул боюнча да жаңы ирим жетекчи алдык. Биримине дагы суроо талап көп болгондуктан жаңы ирим жетекчи кабыл алдык. Бул айлыктын көбөйүшү биздин ирим жетекчилерге чоң стимул болуп берди. Ишке болгон кызыгуусу артты. Бул деген биздин өсүп келе жаткан жаш муундарга эң мыкты өнөр, билим, тарбия берүүгө чоң өбөлгө түзүлмөкчү. Айта кетсек, президент Садыр Жапаров кызматка киришкенден бери социалдык жөлөк пулдардын өлчөмү жана социалдык чөйрөдөгү кызматкерлердин ошондой эле бюджеттик сектордогу мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин эмгек акысы 100%га чейин жогорулатылды. Бактыгүл Тешебаева, Жанузак Нурдавлет уулу, жаңылыктар үчүн.